Зулушевка генерал-лейтенант намына барабар болгон чейин ыйгарылды. Кыргызстандын башкы прокурору Курманкул Зулушев юстициянын 2-класстагы мамлекеттик кеңешчиси атайынчынын ээ болду. Бул тууралуу көзөмөл органынын маалымат кызматынан билдиришти. Мындай жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койгону айтылат. Башкы прокурорго юстициянын 2-класстагы мамлекеттик кеңешчиси атайынчыны ыйгарылды. Бул генерал-лейтенант намына тете деп айтылат билдирүүдө. Зулушев жогорку кеңештин депутаты болгон. 2020 жылдын октябрь айында бийлик алмашкан соң башкы прокурор болуп тайындалган. Булак Спутник KG. Курманбек Бакиев Рахман Разыковду эскерди. Ар дайым чындык тарапта эле чыркырап жүрчү. Бүгүн эртең менен суук кабарды угуп жүрөгүм ооруп, уккан кулагыма ишене албай отурам. Рахман менен Чүй облусунун өкүлчүлүгүндө иштеп жүргөндө 5-лик тобу менен келип борборго концерт коюп, сатирасын элге тартуулаганы келгенде жолугуп таанышып калдым. Отурганда эле ичинде кири жок, турмуштун чындыгын сатира аркылуу жеткире алган таза инсан экенин сездим. Таанышкандан ушул күнгө чейин ага-ини болуп катышып келдик. Көп кырдуу талант катылган алып инсан экенин баалап, ар дайым сыймыктануу менен сыйдап келем. Минтип аты өчкүл вирусун ажалына кабылып, акка моюн сунуп, акыркы сапарга кете бериптир. Жаткан жериң жайлуу, топурагың торко болсун иним. Кудайым өзү ырайымын алып, мээримине бөлөсүн. Үй бүлөсүнө жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтып, аза кайгысын тең бөлүшөм. Бакиев Курманбек Салиевич. Булак Саясат KG. Бакиевдин үй бүлөсүн соттогон. Жапаров көрсөткөн мас судья тууралуу 6 факта. Ичимдик ичип талкууга түшкөн судья сот тармагында 30 жылдан бери иштейт. Мурунку президент Курманбек Бакиевдин үй бүлөсүн соттогон. Атасы да мурда жогорку кызматтарды аркалаган. Ал эми бир тууган иниси бажы кызматын башкарган. Чүй облустук сотунун төрагасы Дамирбек Оңолбековдун мас абалда бутуна тура албай, иш бөлмөсүнө келгени коомчулукту таң калтырды. Ал видеону президент Садыр Жапаров сот жана укук коргоо ишин өркүндөтүү маселелери боюнча кеңештин жыйынында көрсөттү. Дал ушул жыйында сот жана укук коргоо тармагын өркүндөтүү маселеси талкууланган. Спутник Кыргызстан агенттиги Дамирбек Оңолбеков тууралуу фактыларды сунуштайт. Ушундай болуп калды. Оңолбеков бүгүн окуя тууралуу кабарчыга комментарий берип жатып, мас болуп жумушка келгенин танган жок. Бирок видео былтыр 4-июль күнү тартылганын айтты. Былтыр пандемия маалында Чүй облустук сотунда көп ооруп жаткан. Биз катчылар аппарат кызматкери болуп иштеп жаттык. Ошол маалда дүрбөлөңгө туш болбойлу деп. Эми түшүнүп жатасызбы? Ошондой болуп калды. Аны четке какпай эле коеюн. Ары кандай болот? Баарыбыз эркекпиз. Анда кара июль эле. Видео ишемби күнү тартылыптыр. Ошол кезде пандемияга карабай иштеп жатканбыз. Муну ким жеткирди? Териштиргим келбейт. Кудай өзү көрүп турат. Канча душман болсо, канча досум бар. Баарына жага албайсың деген пикирин билдирди. Ал эми жумушка күн сайын ичмей деген сөзүн четке калып, мындай такыр мүмкүн эместигин белгиледи. Түзүлгөн жагдайдан улам өз ыктыяры менен кызматтан кетүүгө арыз жазды. Ал арада судьялар кеңеши Оңолбековдун мөөнөтүнөн мурда иштен алууну президентке сунуштады. Сот тармагында 30 жыл, Чүй облусунда 3 жыл иштеди. Оңолбеков 1966 жылы 31 мартта Фрунзе шаарында туулган. Ал Спутник Кыргызстанга берген маегинде сот тармагында 30 жылдан бери иштеп келе жатканын айтты. Бул аралыкта Ысык Көл облустук соттун төрагасынын орун басары, Бишкек аскердик гарнизондук сотунун судьясы болуп иштеген. Ал эми Чүй облустук соттун судьялыгына 2018 жылы 1 февралда ошондогу президент Сооронбай Жээнбековдун жарлыгы менен дайындалган. Кийинчерээк төрага болуп бекитилген. Кылымдын сотун тергеп, Бакиевдин үй бүлөсүн соттогон. 2010 жылдагы 7 апрель куугалаңында Ак үйдүн алдында 80ге чукул адам окко учуп, 300дөн ашууну жаракат алган. Бул окуя боюнча соттук териштирүү ошол жылдын 30 ноябрында башталган. Аны баштан аяк Бишкек аскердик гарнизондук сотунун судьясы Дамирбек Оңолбеков карап 2014 жылы 25 июлда өкүм чыгарган. Натыйжада УКМКнын Альфа атайын бөлүгүнүн кызматкерлери акталып, Курманбек Бакиев, анын иниси Жаныш Бакиев, мурдагы премьер-министр Данияр Үсөнов сыртынан өмүр бою эркинен ажыратылган. Мындан сырткары бир катар жооптуу кызматкерлер, атка минерлер 10 жылдан 25 жылга чейин кесилген.
Бул соттук процесс тарыхта эң узак убакытка созулган жана көлөмдүү, ошол эле учурда чуулуу иш болуп, эл арасында Кыргызстандын кылым соту деп аталып калды. Себеби соттук териштирүү 3 жыл 8 айга созулуп, 95 томдон турган материал даярдалган. Ал эми өкүм 400 бет болуп жазылып, ал 1 жума окулган. Атасы КГБда иштеген. Атасы Мадылбек Оңолбеков мамлекеттик жана партия кызматкери болгон. Ал Кыргыз ССРнин Коопсуздук мамлекеттик комитетинде, Юстиция министрлигинде, Жогорку кеңеште, Конституциялык сотто жетекчилик кызматтарды аркалган. Былтыр узакка созулган оорудан улам 80 жашында дүйнөдөн өткөн. Бир тууган энеси бажы кызматын башкарган. 2018-жылы май айында бажы кызматынын төрагасы Кубанычбек Кулматов кызматтан бошотулуп, анын ордуна Алмаз Оңолбеков дайындалган. Ал учурда кеп болуп жаткан судья Дамир Оңолбековдун бир тууган энеси. Ага бул кызматты башкаруу шыбагасы 1 жылдан ашыгыраак убакытка созулган. Батирден башка мүлкү жок. 2018-жылы киреше чыгашасы тууралуу тапшырган декларациясында 1 жылда 854.233 сом товарын жазган. Аянты 72,1 чарчы метр бир батирге жана бакча түбүндөгү 800 чарчы метр жер тилкеге ээлик кылат. Мындан башка мүлкү жок. Ал эми жакын туугандары 1 жылда 430.574 сом тапкан. Оңолбеков берген маегинде 4 жылдан бери дем алышсыз иштеп жатканын, башкаларга окшоп чет өлкөгө эс алууга да чыкпаганын белгиледи. Жада калса ысык көлгө да бара электигин айтты. Булак Спутник эже. Улан Үсөйүн ар бир митингге $10.000 алаба, өзү жооп берди. Жарандык коомдун өкүлү Улан Үсөйүн ар бир уюштурган митинги үчүн $10.000 алаба. Буга ал өзү социалдык тармактагы баракчасы аркылуу жооп берди. 2 күндөн бери Улан Үсөйүн ар митингге $10.000 алат деп эле каралап бүтө албай жатышат. Ай бай болгурлар кичине пейилди кенен коюп, Бабановду каралагандай эле мага деле $150 миллион алган деп койсоңор боло. Жок, акчага да ичиңерди тарытасыңар, атаңды оозурайындар десе. Айткандай, бул аттын башындайда алтын алгам. Трамп менен Байден өзү берген. Аны неге жазбайсыңар я деп билдирүү калтырган Үсөйүн. Булак Макс ТВ.